Мынакей берде болсо собственная система безопасности. Учурда көпчүлүк тармак реформага муктаж болууда. Анын ичинде эң маанилүүсү медицина тармагы. Медицина илимдеринин кандидаты Элдар Байбулатов дарыгер болуп 2005 жылдан бери эмгектенип келет. Айтымында мамлекеттик медициналык лабораториялардын эскилиги жеткен жана өлкөгө жеке менчик практикалык окуу жайлар жетишпейт. Мынакей карасаңар, берде патологиясы бар да. Пандемия маалында Кыргызстан медициналык жана кадрлар жактан алсыздыгын көрсөттү. Себеби анализдин жыйынтыгын күткөн бейтаптар көз өтүп кеткен учурлар көп болду дейт Байбулатов. Бул албетте эң өкүнүчтүү жагдай. Бирок кол кошуруп отуруп калуунун ордуна абалды оңдоону колго алып, эл үмүтү социал-саясий партиясындагы тарапташтар менен шайлоого аттанууда. Байбулатов өз сөзүндө мамлекетке жаңы кадрлардын келиши өлкөнүн ар тармагын гүлдөткөнгө жардам берет дейт. Биздин адистер тигил саны аз да. Анткени жогорку тигил окуу жайын бүткөндө көбүнчөсү кетип калат да, сыртка кетип калат, четке чыгып. Анткени молодой специалисттер деп коет го, айлыгы азыраак болуп атат. Анан ошолорго бир мотивация жагынан кичине аз болуп атат да, шарттар. Байбулатов ак халачандар башка мамлекеттерге барып өзлөрүнүн иш тажрыйбасын жогорулатууга мамлекет тарабынан шарт түзүлбөгөнүн айтат. Анын жогорку кеңеште көтөрчү маселелеринин сап башында тез жардам унааларын көбөйтүү жана медициналык жабдууларды жакшыртуу турат.